Урматтуу Баткент шаарынын тургундары, ушул жугуштуу ооруну токтотуу максатында Баткент шаарында дарыгерлер, күч органдары, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлери күнү-түнү иштеп жатат. Урматтуу Баткент шаарынын тургундары, ушул ооруну биз элибиздин ынтымагы, биримдиги жана катуу тартип менен жеңебиз. Ушул дарыгерлер айткан санитарлык гигиенаны баарыңыздар сактаңыздар. Зарыл ишиңиздер болбосо, шаардан сырткары шаарга чыкпай, үйүңүздөрдө отуруп ушу бир туугандарга, балдарыңыздарга түшүндүрүү иштерини жүргүзсөңүздөр жакшы болот. Азыр шаарыбызда азык-түлүк жетиштүү, продукта магазиндер бар иштеп атат. Мамлекетибизде элибизге каралган бардык продукталар жетиштүү. Ушул элдин анча-мынча айткан дүрбөлөңгө ишенбесеңиздер. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе бар. Ушул шаарыбызда чет жакаларда жүргөн студенттерибиз бар, ишкерлерибиз бар. Ошолор ушул кырдаалда келип калсаңыздар, туура эле дарыгерлерге кайрылсаңыздар жакшы болмок. Ушул шаарыбыздын кыргыз элинин ден соолугуна кошкон салымыңыздар деп айтат элем. Ушул ооруга кайдыгер карабаңыздар, бардык эле элге кайрылып кетет элем. Кайдыгер карабай бардыгыңыздардын салымыңыздарды кошуңуздарды суранамын. Урматтуу шаар тургундары, убактылуу сиздерге жаралган ыңгайсыздыкты сиздерди түшүнүү менен кабыл алат деп ишенемин.